Эң биринчи чакырылгандар дайыма Алла Таалага мактоо айтып жүргөндөр. Ошолор бейишке эң биринчи чакырылып, биринчи кирет экен ушуларчы. Дайыма Аллага мактоо айтып жүргөндөр деген кандай? Токта да Аллага мактоо айтат, ачында дагы, ден соолугу жакшы болсо дагы альхамдулилля дейт, ооруп атса дагы альхамдулилля дейт, ана иши жүрүшүп кетсе дагы альхамдулилля, жүрүшпөй калса дагы альхамдулилля, курсанчылык болсо альхамдулилля, кыжалат болсо дагы эле альхамдулилля, ысыкта дагы, суукта дагы, ар абалда альхамдулилля айтып жүргөндөр, ушулар бейишке биринчи чакырылып кире тургандар экен да. Экинчиси, булар кирип кеткенден кийин анан тахажжуд окуп жүргөндөр кетет. Кана, капталдары төшөктөн узак болгон, ысык төшөктү таштап туруп, Алланын алдында тахажжуд окугандар тургула дейт экен. Бир канча адам турат экен. Силер бейишке киргиле, анан кийин эсеп китепти баштайбыз дейт экен. Ошон үчүн.